Аластанадагы Бейтерек монументинин башчылыгы келүүчүлөрдүн камын энди ойлой баштады. Бас каланын бас нышаны алдына күндөн коргойтун шатыр орнотулупту. Бул 15 күн мурунку жагдай болот. Сол кезде аптап ыстыкта Бейтерекке кирүү үчүн сагаттап кезекте туруп, типти кире алмай кетип жаткан кала коноктору тууралуу көрсөткөн эдик. Монумент өкүлдөр азаматтардын жагдайын энди түшүнсө керек. Кирибердеги кезекте туратындар жерге шатыр коюпту. Осылайша Астана Бейтерекке арнай келген эл орда коноктору күнүн астында энди турмайтын болду.